Саламатсыздарбы? Мелис Калыков күн өлүм эмес экендигин далилдөөчү фактыларды жарыялоону 3-чү бөлүгүн сиздерге сунуштайм. Аңчылыкка барган Анарбай Мамажакыповтун өлүмүнө алып келген аңчылыкка барган 6 прокурор 6 мылтык менен барганбыз деп 6 мылтыкты маркасы менен эсепте беришкен соттук отурумда. Бирок тергөөчү Мизамов 3 эле алуу протоколунун түзгөн. Мына 3 алуу протоколу бар. Болгону калган мылтыктарды алган эмес. Эмне себептен калган прокурордордун мылтыктарын алган эмес? Бул суроо дагы ачык бойдон калган. Азыркы учурда областтык сотто бир гана менинин Калыков Мелистин гана мылтыгы бар экен. Ал дагы 20 калибр охотничий мылтык болуп атат. Мынау эксперт Марифбаева двуствольная мына экспертизасында берип атат. Двуствольная вертикальная двустволка И-16 Байкал МП-27 мм калибр 16 деп мына өзүнүн заключениясында берип атат. Кан боюнча текшердим деп. Бирок ушул И-16 Байкал деген эксперт Абдыкадыров баллистика боюнча бул мылтык жок, мага келген эмес, мен текшерген эмесмин деп берип атат. Кан боюнча эксперт Марифбаева дагы эле болсо мынау машинада табылган кан буюмдар деп, машинада табылган кан тактары боюнча мына помазь, это помазь деп берген. Помазь деген эмне деп адвокат сураса, помарка бул мынтип сүртүлгөн кан дейт. Ошондо машинанын ручкасында, машинадагы, анан бир машинада кийин табылды деп айтылган, экинчи осмотрда табылган, биринчи осмотр машина таза деген. Экинчи осмотрда 2 күндөн кийин табылган кан буюмдар эксперттин айтуусу боюнча кандары помазане сүртүлгөн болуп атат. Бул эксперттин жыйынтыгы. Анан кийин тергөөчү экспертизага 112 болжолдуу гильза тапшырган, анын ичинен 77 атылган гильза деп берилген, 59 текшерилип, 42 анализден өткөн. Мунун ичинен бул таблицаны мен башка бир нече 10 экспертке көрсөттүм. Алардын ичинен ушу атылбаган 17 гильзанын ичинен 17 башы кесилген гильзалар бар экен. Бул башы кесилген гильзалар мына. Башы кесилген гильзалардын башын ким кескен? Эмне себептен? Кандай максат менен кескен? Ичиндеги пороху каякта? Ичиндеги порохту ким эмне кылган? Бул мына дагы патронда 0001 деген размери турат. Бут атылбаган гильза Мелис Калыковтун 20 калибрга таандык болуп атат. Бул жерде версия туулуп атат. Анарбай Мамажакыповтун мына ичи жагы эле күйүп, артасы күйгөн эмес. Ошондо аны бир нече адам өлтүрүп, сүйрөп, уруп, кайрадан көңкөрүсүнөн жаткызып туруп, төшөнчүлөрү эле күйгөн экен. Төшөнчүлөрдү биз облыс сотто гана көрдүк. Ошол төшөнчүлөргө кесилген гильзалардын порохуну чачып туруп күйгүзүп берсе ушул ичи гана күйгөн да, ошон үчүн бизде ушундай версиябыз бар азыр.